Көрсөтүүнүн башкы демөөрчүсү — Air Baby балдар жалаяктары. Air Baby. Дүйнө жүзүндө миллиарддаган, миллиондогон адамдар бар. Бирок ар бири өзүнүн шеригин, өмүрлүк жарын издеп келет эмеспи? Дал ошондой максатты көздөгөн, жалгыз жүргөн адамдарды табыштыруу максатта түптөлгөн НТС телеканалынын «Биз жолуктук» телеберүүсү кайрадан сиздер менен. Саламатсыздарбы! Бүгүн өзүңүздөр байкап тургандай, мен бүгүн жалгыз алып барам, анткени менин кесиптешим Канат мырза жүйөлүү, олуттуу себептерден улам бүгүнкү эфирге келген жок. Бирок сөзсүз түрдө кийинки эфирлерге кошулат деген ниеттебиз, ишеничтебиз. Бүгүн Канат мырза жок, демек, бүгүн көп жакшы окуялар болот деген ойдомун. Албетте, тамаша, Канат мырза, сизди күтүп калабыз. Ал эми мен бүгүн жалгыз эмесмин, анткени биздин ушундай атмосфераны өзүнүн көркүнө чыгарып турган биздин профессионалдуу музыкантыбыз бар. Сөзсүз түрдө атын атап өтпөсөк болбойт. Ал да болсо биздин сүйүктүү үн коштоочу, музыканы, атмосфераны тартуулап турган Эрлан Тогузбаев агабызга да кол чаап коелу. Ардактуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин берүүбүз өзгөчө форматта, башкача өтөт деп сиздерди ишендирип айта аламын, анткени сонун биздин жакшы жаңылыктарыбыз бар. Анда бир четтен баштай бере турган болсок, биз алгач бул жака өткөнкү чыгарылыштарда бирге таанышууга чыгып кеткен жуптарыбызды чакырып алсак, алар, албетте, Эмиль мырза менен Роза. Жана ошондой эле өткөнкү чыгарылышта жакындан таанышсак кандай болот деген ой менен кетишкен бир жумалык аралыгында сиздердин кайрадан жакшы маанайыңыздар менен биз бул жака Тимур менен Жаңыл мырзаны тосуп алабыз. Тимур менен Жаңыл мырза келатат. Келиңиздер. Жогоруда аты аталган биздин жуптарыбыз кандай жаңылык менен келди, анын баардыгы алдыңкы чыгарылышта силер менен биргеликте айкын болот. Ал эми биз азыр болсо кубанычтуу, сонун кабарды айтканы турам, анткени бүгүн биздин куттуу, жаркыраган студиябызда сиздер күткөн жана биз күткөн, сагынган жуптар бар. Алар болсо Санжар менен Роза. Кандайсыңар? Келгиле. Мына ушундай өзгөчө жаркыраган маанай менен биз бүгүнкү берүүбүздү баштайбыз. Андыктан бакыт издеп калбай анын изинен, биз жолуктук миллиондордун ичинен. Биз баштадык. Биз жолуктук миллиондун арасынан. Ардактуу биздин сүйүктүү көрөрман, сиздер менен бизди жума сайын мына ушундай жаркыраган студияда көрүшүүгө себепкер болгон, албетте, бул НТС телеканалы, анын жамааты, биздин катышуучулар, андан сырткары биздин сөзсүз түрдө демөөрчүлөр дагы чоң салым кошуп келе жатат. Андыктан биз сөзсүз түрдө адаттагыдай демөөрчүлөргө такталып өтпөсөк болбойт. Алардын алгачкысы — Air Baby жалаяктары. Эми ымыркайыңыздын коопсуздугу менен ыңгайлуулугу ар дайым жанаша. Air Baby балдар жалаяктары апанын мээримдүү кучагындай жумшак, ымыркайдын назик терисин аярлык менен кучактайт. Тез сиңирүү технологиясы, 15 саатка чейин кургактык, пахтадай жумшак италиялык технология. Air Baby — энелик камкордук, бөбөктүн чыныгы ыңгайлуулугу. Балдардын биринчи күнүнөн ишенимдүү ыңгайлуулук. Air Baby — эненин колу сыяктуу жумшак, табигый коргоо, мээримдүү камкордук. Air Baby — сүйүү менен башталган алгачкы кадам. Ал эми кийинки биздин демөөрчүлөрдүн катарын толуктаган биздин колдоочуларыбыз десек болот — М Банк. Сиз билесизби, эми М Банкта кэшбэк тек гана МП аркылуу төлөм жасалганда чегерилет. QR аркылуу эмес, дал МП аркылуу. МП — бул телефондон бир тийүү менен төлөө. Интернетсиз дагы иштейт жана адаттагыдан да бат. Кантип иштейт, караңыз. М Банк колдонмосун ачасыз, Bluetooth күйгүзөсүз, телефонду М Касса терминалына жакындатасыз жана төлөмдү ырастайсыз. Бүттү, бонустар «Менин бонусум» бөлүмүнө түшөт. Аларды кийинки сатып алууларга колдонсоңуз болот. Ал эми платина деңгээлинде сомго да алмаштырууга болот. МПге өтүңүз, бат жана пайда менен төлөңүз. Раз, два, три, там покрути, открой наш тем и ощути. Ағайын десең де, ата апам билет, ағайын десең де, ата апам билет. Жаным, биригип эркелешип, иш кылабыз максатыбыз жеңилдешип. Келечекте түз болот жолуңуз, биз менен бирге улап болуңуз. М всегда в игре, не теряй момент. Первый цифровой, ускоряй контент. Где бы ты ни был, в любой точке Кыргызстана. М-банк рулит, ты всегда на пьедестале. М всегда в игре, не теряй момент. Первый цифровой, ускоряй контент. Где бы ты ни был, в любой точке Кыргызстана. М-банк рулит, ты всегда на пьедестале. Ардактуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр жана бизди дүйнөнүн ар бурчунда көрүп жаткан биздин сүйүктүү мекендештер, сиздер күтүп көргөн «Биз жолуктук» телеберүүсүнүн бүгүнкү берүүсү өзгөчө окуяларга тушукканы турат. Анткени алдыда сиздер чогуу байкайсыздар. Чу дегенде эле келиңиздер, баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү ордубуздан туруп, биз ар дайымкыдай конокту тосуп алгандай маанай тартуулайлы. Эмне үчүн биз ордубуздан турдук? Анткени өзүңүздөр билесиздер, биздин куттуу студияга конок келгенде дайыма туруп тосуп алабыз. Анда биздин студияда өзгөчө талапкер Алишер мырзаны тосуп алыңыздар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Келиңиз, орунтан орун алыңыз. Орунтан орун алыңыздар, барыңыздар. Урматтуу катышуучулар, ардактуу биздин ар дайымкы көрүүчүлөр, бүгүн өзгөчө дегенинин себеби бар. Анткени негизи ушул «Биз жолуктук» долбоору түптөлгөндөн бери эң алгачкы, эң биринчи жолу дал ушундай учурга биз туш келип жаткан учурубуз. Анын баардыгынын себебин алдыда сиздер дагы билесиздер. Негизи редакция менен биргеликте, жамаат менен биргеликте бул учурду, бул кырдаалды аябай талкууладык, кандай чечимге келсек деп ойлондук. Бирок ушул биз кабыл алган чечим сиздердин дагы жүрөгүңүздөрдү жылытат деген ойдобуз. Анткени өзүңүздөр байкагандай, биздин «Биз жолуктук» теледолбоору бир гана теледолбоор эмес, бул социалдык дагы долбоор болуп эсептелинет. Демек, биз сүйүү үчүн, биз үй бүлө үчүн, биз кыргыздардын санын көбөйүшү үчүн ар дайым өзүбүздүн аракеттерибизди кылып келебиз. Анда кандай болгон өзгөчө окуя экенин өзүңүздөр алдыда билесиздер. Саламатсызбы, кош келдиңиз биздин студияга. Саламатсыздарбы? Бул кол чабуулар сиз үчүн. Рахмат, рахмат. Алгач өзүңүз боюнча бир аз тааныштырып өтсөңүз, маалымат. Ошо менин атым Алишер. Бул жерге негизи ушул «Биз жолуктук» долбооруна аябай чоң ыраазычылык билдирем. Бул кылганыңар унутулбайт, бул сооп иш деп койсок болот. Буюрса. Канча жаштасыз? Мен 27 жаштамын. 27. Байтик айылынанмын. Чүйдүн кулуну. Ошол жакта төрөлүп өскөнсүз, э? Баракелде. Бул сунушуңуз менен алдыда айтабыз кенен кандай сунуш болгон. Качан кайрылдыңыз, анан ушундай жооп болот деп күттүңүз беле? Мен чындыгында мага жооп бербейт деле деп ойлогом. Ошондуктан мен суранып койгом, жооп берип койгулачы хотя бы депчи. Ушуну жазып атканда дагы мындай аябай кыйын болду. Бир беш алтылап, бир ондоп жолу кайрадан жазып, кайра ушинтип өчүрүп жазып. Себеп дегенде мындай болду: мен 2 ай мурда ушу 8 жылдан бери жашаган ушу келинчегим менен бир аз урушуп, пикир келишпештик болуп, бир аз урушуп кеттик. Анан азыр тилекке каршы ошо сүйлөшө албай атабыз. Канча болду дейсиз? 2 ай болду. Чогуу жашаганыңыздарга канча болгон эле? 8 жыл болду, эки балабыз бар, баары эле жакшы негизи. Азыр учурда балдарыңыз каякта? Азыр кичүү балам келинчегим менен, улуу балам мен менен. Анда бир аз түшүндүрмө берип өтөйүн. Эмне үчүн өзгөчө учур катталууда деп айтып жатамын? Анткени ушул Алишер мырза биздин редакцияга биздин ушул студиядагы сулуулардын бирине талапкер болуп келсем экен деген ниет менен эмес, өзүнүн өмүрлүк жарына кайрадан талапкер болуу үчүн атайын биз жолукту тандап алыптыр. Анткени учурда, жогоруда өзү айткандай, экөө бир аз түшүнбөстүк, пикир келишпестик болгондуктан улам эч бир жактан мындай жеткиликтүү болбой атыптыр. Байланышка чыкса, баардык жактан, баягы билесиздер, учурда баардык жактан блокто окшойсуз, э? Ооба. Анан өзүнүн катасын, күнөөсүн мойнуна алып, эң бизди эмне үчүн тандады? Анткени биз жолуктук телеберүүсүнүн бир дагы чыгарылышын калтырбай жубайы көрөт экен. Сизге саламдарды жолдойбуз. Келинчегиңиздин аты ким? Келинчегимдин аты Дилрабо, кыргыз эмес, өзбек улутунда. Келинчегиңиз жөнүндө айтканда жүзүңүзгө жылмаюу келип, башкача боло түштүңүз. Эми ооба, ошондой толкундануу болуп, мындай баары бир көрөт да. Анан ушул 8 жылдан бери эми биз бир тууган эле болуп калдык. Мындайча айтканда, бир тууган келинчегим, мен ошентип айтам, бир тууган келинчегим болгону эле. Азыр мага көп нерсеге мындай негизи мотивациянын кыргызчасын билбей атам, кечирим сурайм баарыңардан. Шыктандыруу. Шыктануу жок болуп калды. Эми кечинде эмне тамак жасайбыз, каяка барабыз дей турган адамым жок, аябай кыйын болуп атат учурда. Анан ушул учурдан пайдаланып, кечирим сурап, мындай кайрадан жаңыдан баштайлыбы деп ойлодум да. Ай, баракелде, баракелде! Эмне деген керемет чечим, эмне деген мырзалык касиет! Эми чынын айтсам, жанагы эркектер баары бир ийилиш керек экен, баары бир биринчи кадам ташташ керек экен. Анткени аял заты баары бир бул, мындайча айтканда, биздин өмүрлүк жубайыбыз. Биз өзүбүздүн өмүрлүк жубайыбыз үчүн күрөшүшүбүз керек. Баракелде! Учурда кайсыл жакта, билесизби, маалыматыңыз барбы? Учурда Ошто, Ош шаарында. А чогуу жашаганда бул жакта жашачусуздар? Ооба, Бишкекте жашачубуз. Эмне косяк кылдыңыз эле дебей эле коелу, э? Жок, анчалык деле мындай. Жубайыңыз жөнүндө сүйлөгөндө өтө сонун, маанайыңыз көтөрүлүп кетип атат. Бир аз сүрөттөп, өзүңүз айтмакчы, мактап, жакшы жактарын айтып өтпөйсүзбү? Кандай сапаттарга ээ жубайыңыз? Жакшы жактары, чынын айтсам, менин жубайым аябай жакшы колдоочу деп ойлойм, мотиватор, мындайча айтканда, баш тартпайт. Жанагындай болот го, адамдар жумуштан кийин жумушта калгысы келет, а мен үйгө баргым келет, үйгө шашам. Анан баягы бирдеме болсо эле бара бергим келет, мындай возможность болуп калса, үйгө эле барып, ушундай да меники. Анан баарын чогуу, чечимдерди чогуу чечебиз, бүт баарын чогуу чечебиз. Ошон үчүн мага аябай кыйын болуп атат азыр учурда. Ошондо капа болуп, ал капа болуп, убактылуу кетиптир да, э? Капа болуп. Же бир чечим кабыл алып койдуңуздар беле ортодон, болду, токтотолу деген? Баягы ачууга алдырып, ар кандай учур болот го үй бүлөдө. Чечим болбой туруп ушул жумуштар болуп кетти да. Черный список деген балекет бар турбайбы. Чечим болбой туруп, алыста болгондуктан баары бир эме болот экен, кандай айтсам болот, бир нерсесин туура эмес айтып койсоң, ошол үчүн таарынып, урушуп, ушинтип эметип калат экенсиң. Кайын журтуңуз аркылуу же дос жар ортодогу баягы жалпы тааныш деп коет го, ошондойлор аркылуу да аракет кылып көрдүңүзбү? Жок, мындайча айтканда, биз жанагы Ромео и Джульеттага окшоп, биз бөлүнүп алганбыз, бир башка страна болуп элечи. Өзүңөрчө эле? Ооба, өзүбүзчө эле. Бири бирибизге дос, бири бирибизге бир тууган, сүйүктүү жар, ушундай болуп. Анда келиңиз, анда сизге биз эркин кайрылуу берели. Өзүңүз айткандай, биз жолук долбоорун калтырбай көрөт дедиңиз, демек, сизди азыр учурда көрүп жатат. деп ойлоймун. Ооба. Өзүңүз түз сиздин астыңызда тургандай элестетип, ошол сөздөрүңүздүн баарын айтып алсаңыз болот. Айтар сөзүм: мени кечирип кой, жаным. Косяк менден кетти, мойнума алам. Болду, ошо болгон эле ошол, мойнума алам, экинчи кайталанбайт, иттик менден кетти. Ай, баракелде! Ардактуу Дилрабо айым, өзүңүз байкагандай, мына чынында ушундай бүткүл Кыргызстандын алдына чыгып кечирим суроо, менимче, деги эле биздин долбоордун алкагында биринчи жолу болуп жатат. Бул деген биздин социалдык проект болгондуктан, биз сөзсүз түрдө мүмкүнчүлүк берүүнү туура деп чечтик. Мындан сырткары, негизи жашоо кыска, ушундай айрым болор болбос түшүнбөстүктөрдөн улам канча деген үй бүлөлөр эки жакка түшүп, балдар ортодо калган учурлар дагы кездешип жатат. Андыктан бул сиздин мырзаңыздын кадамы сиздин жүрөгүңүздү бир аз болсо дагы жылытат деген үмүттөбүз, үмүтүбүз чоң. Эгерде жакшы кабар болуп калса, сөзсүз түрдө бизге кабар бериңиздер деп айтайынчы, кудай буюрса. Албетте, биз кабар беребиз. Ооба, ушундай Албетте. жуптардын табышуусуна, сүйүүлөрдүн андан ары карай өөрчүшүнө биз себепкер болуп калсак, албетте, бул бир четинен сиз айткандай сооп дагы болот, бир четинен биздин долбоордун дагы бир жакшы максаты ишке ашкан болот. Дилрабо, кечирип коюңуз эми. Кечирип кой, жаным. Анда сизге чоң рахмат. Сиздин максатыңызды ишке ашырдык деп ойлоймун. Кудай буюрса, эми жакшы жаңылык болот деп күтөбүз. Ооба, черный списоктон чыгарып коюңуз. Хотя бы Ватсаптан видеовызов менен сүйлөшүп туралы пока. Суроо берсе болобу? А, суроо? Макул, келиңиз. Негизи, ну, биринчиден, аябай накта эркек, мыкты жигит экенсиздер. Ал эми негизи айтат эле, ушундай каталар менен адамдар бышат депчи. Бирок бул жерде, менин оюмча, биз сиздин экинчи бөлүгүңүздүн атын айтып кеттик да, бир аз туура эмес болуп калды деп ойлойм да. Биз эмне болгонуңуздарды билбейбиз да. Балким, кээде ката ошончолук чоң болот, кээде кечирүүгө дагы мындай шанс келбейт да. Ошону айта аласызбы, өзүңүздүн катаңызды, же эфирден эле тышкары калсынбы? Менимче, анчалык деле чоң ката эмес. Бирок баягы достаточно. Капа болгонго. Ну, простительный да, капа болгонго ылайык, но простительный. Ошон үчүн мен ойлойм, эфирден сырткары эле калганы жакшы. Ошол эки тарапты уксак, аябай мындай кызыктуу болмок да бизгечи. Бирок бир нерсе бар, аябай чечкиндүү эркек негизи эле өзүнүн катасын билип келгенине чоң рахмат айта алабыз да, кол чаап коелучу, молодец все равно. Бирок ошол кайсы ката экенин билсек, жакшы болмок негизи. Эгерде бул экөө тең биздин катышуучу болгондо, анда биз андан ары карай иликтөөгөнгө дагы суроолорду бермекпиз. Биз болгону ушул эки жакка бир четинен үлгү болсун дедик. Буга чейин дагы учурда сөзсүз түрдө көрүп аткандар арасында да болушу мүмкүн. Бул жашоо эми, жашоодо ар кандай кырдаал кездешет, таарынышып жүргөндөр болушу мүмкүн. Ошолорго дагы мындай бир коңгуроо сыяктуу болсо деген дагы биздин үмүтүбүз бар болчу. Кадам басып келгениңизге ыраазычылык билдирели. Кудай буюрса, жакшы жаңылык күтөбүз. Редакцияга жазып айтып коюңуз, унутуп калбай бизди. Албетте, айтам, жазам же болбосо чогуу келип кетем. Ооба, кудай буюрса. Рахмат чоң анда келгениңизге. Рахмат сиздерге. Макул, жакшы барыңыз. Жакшы калыңыздар, рахмат сиздерге. Урматтуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр, биздин дагы бир куттуу студиябыздын жагымдуу коноктору бар. Жогоруда өзүңүздөр байкагандай, бүгүнкү биздин эфирибиз өзгөчө форматта өтүүдө. Андыктан дал ушул биздин максатыбыз дагы ушул жердеги ар бир катышуучу өзүнүн жүрөгүнүн жарымын тапса экен, үй бүлө курса экен, балалуу чакалуу болуп көбөйүшсө экен, дал ошол кезде биздин максатыбыз толук түрдө ишке ашат деген ниет менен дал ушул долбоор ачылган. Ошол ниетти актаган деп койсок болот. Биздин бир үй бүлө куттуу студиябызга конок болуп келди. Анда сиздердин кол чабыңыздар менен Уланычбек менен Рабия жананын үй бүлөсүн тосо алабыз. Ким келечекте биз жокто ушундай конок болуп келем десеңер, шаңдыраак кол чапкыла. Келиңиздер, орундуктан. Орун алып бериңиздер. Баардыгыбызга белгилүү болгондой, биздин Уланычбек мырза «Биз жолуктук» долбоорунун экинчи сезонунун катышуучусу болгон. Элестетиңиздер, качандыр бир убакыт мурда сиздердей болуп, ушул жерде «Менин сүйүктүүм кайда жүрдү болду экен?» деп күтүп отурган болчу. Бүгүн көп убакыт өтпөй эле дал ушундай толук үй бүлөсү менен алгачкы жолу биздин эфирге келип олтурат. Андыктан дагы бир жолу шаңдуу кол чаап коюңуздар. Саламатсыздарбы, кош келдиңиздер! Саламатсыздарбы! Биз сиздерди күттүк. Саламатсызбы, Гүлназ айым! Саламатсызбы. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар! Жалпы НТС теле берүү корпорациясы жана ошондой эле «Биз жолуктук» долбоорунун жалпы күйөрмандары, жеке өзүмдүн атыман жана жалпы үй бүлөмдүн атынан салам жолдойбуз. Ооба, негизи биздин долбоордон үйлөнгөндөр чын эле үйлөнүшөбү, анан чын эле балалуу болушабы дейт. Анан кантип калп эле балалуу болушу мүмкүн? Дал ошондой суроолорго тастыктоо иретинде жана ошондой эле биздин ар дайымкы көрөрмандар дагы мына ушул көрүнүштү көрүп кубанып жаткан болуш керек. Ылайым эле көп болсун деп бата кылып коюңуздар. А биз сөзүбүздү уланталы. Кандай экен ата болгон, кандай экен? Эми Уланычбек мырза. Ата болуш баягы кинодогудай эмес, албетте, жашоо такыр башка. Аталык биринчи бул эң чоң жоопкерчилик, анан чоң аманат. Ал аманатка эч качан ата кыянаттык кылбаш керек. Анан ата бул өзүнчө бир камкор. Мен өзүм ата көрбөй өскөндүктөнбү, ата болуш мага бир өзгөчө чоң сезимдерди тартуулады. Эң эле биринчи аталык сезимди тартуулаган бул сезим, азыр да тили чыгып аталап турган кези. Андан кийин экинчи бул уулум, аты Алихан. Эми баягы сүрөттө баары бактылуу дейт, жашоодо кандай, ким билсин дейт да. Жашоодо эми уйку жок, түнү менен ыйлап берет, дежурство менен карамай. Выходной күндөрү эми албетте карашабыз. Эми азыр 5 ай болуп, кичине жошуп калган кезибиз, эфирде да тынч отурат. А бир ай, 2 айында биз дээрлик 2 ай уйку көргөн жокпуз да. Убактылуу уктап, түнү менен ыйлайт, күндүз да ыйлайт, күн түн ооба деп атат. Эми баягы ата болгон сезимди сөз менен айтып жеткизе албайсың да. Мисалы, бир нерсеге ээ болсоң, автоунаагабы же үйгөбү, бир кандайдыр бир эмоция менен айтып жеткизесиң да: үйүм мынча этаж экен, мынча комната экен, анан мындай экен, мынчанчы жылы салыныптыр деп. А аталык сезимди, апалык сезимди, билбейм, сөз менен айтып жеткизүү кыйын да. Аны бир гана сезиш керек дебейсизби? Бир гана ошол ата, апа болгондо гана билесиңер да, ошондо гана ошол сезимге жетесиңер. Баарыңарга каалайт элем ошондой сезимге жетишке, ооба. Сизди коштоп турат турбайбы? Коштоп турат. Рахмат, айтканыңыз келсин. Ошо биз дагы ошондой ырымдап жугуштуу болсун биздин катышуучуларга деп дагы конок кылып чакырдык. Сезим менен мурунку эфирлерде таанышканбыз. Сиз дагы кош келдиңиз, маанайыңыз жакшыбы? Рахмат баарыңыздарга, жакшы, буюрса. Атын ким койдуңуздар уулуңуздардын? Аты Алихан, бир тууган эжем койду. Баягы улуу жол башчы деген маанине келет экен. Эми биз өкүнгөн жокпуз, таарынган жокпуз, жакшынакай ат, баарыбыз жакшы көрүп кеттик. Алихан, ооба. Ой, баштап. Мени менен көп сүйлөшөт да жумуштан келгенде же жумушка кетерде. Рабия, сиз унчукпайсызбы? Бул Сезим деле, Алихан деле атасына жакын окшойт. Сиз мына катышып атасызбы деп кой. Ооба, аябай жакын атасына. Менден көрө көбүрөөк аталарына жакын. Экөө тең? Ооба. Күн кечке эле атасынын жумуштан келишин күтөт. Келгенде уже мени унутуп деле калат. Өзгөрүлүп кетеби? Ооба. Катышуучулардан суроолор болсо бериңиздер. Сиздерди көрүп аябай кубанычтабыз, дагы да бактылуу болуңуздар. Азыр Уланычбек байке сүйлөп бериптир, аябай сүйүнүп, ошол бактылуу болуңуздар, ошону эле каалайбыз. Рахмат. Биринчилерден болуп эле биздин көрүүчүлөр сүйүнүп атса керек. Ар дайым эле жолдон көргөндө сурап турушат, чын эле, чын элеби депчи. Гүлназ айым айтмакчы. Эми мына көрүп, ишенип, баягы өздөрү дагы сүйүнүчү, кубанычы көңүлүнө батпай отурушса керек деп ойлойм ошо көрүүчүлөрдүн делечи. Анан сизди ушу куттуктайбыз, бактылуу болуңуз. Чоң рахмат сиздерге да, берекелүү болсун. Чоң рахмат. Чынында сиздерди бүтүн үй бүлөңүздөр көрүп, көз кубанып турган учуру. Ылайым эле бактыңыздарга көз тийбесин, сөз тийбесин. Ылайым эле ушундай көбөйүшө бериңиздер, кыргыздын санын көбөйтүңүздөр дегендей. Алдыда дагы өзүңүздөрдүн уул кызыңыздар ушу кыргыз элибиздин керегине жараган, бычагына сап болгон, мындай Курманжандай, Манастай ишенимиңиздерди актаган уул кыздар болуп чоңоюшуна тилектешпиз. Анда сиздерге эркин микрофон берейин. Эми эркин микрофон болгондо, бул жерде, ой, баардык катышуучуларга ушул жерде баягы «беш манжа бөлөк, билек бир» дейт, «беш адам бөлөк, тилек бир» дейт. Баардыгыңыздардын ойлогон ой максатыңар, тилегиңер бул ушундай бир үй бүлөнү куруп кетейин, өз бактымды таап кетейин деп келип атасыңар. Ошого чын жүрөктөн тилектешмин. Баардыгыңар тең өз түгөйүңөрдү таап, жыл айланбай ушундай студияга келип отуруп калышыңарга. Сүйүнчүлүк, Ооба, биз дагы эфирден көрүп сүйүнүп калабыз. Сиз дагы каалап эле айтып койсоңуз болот. Баарыңыздарга жолуштуу болсун. Ар дайым ушинтип биздей болуп, бала чакалуу болуп келип, конок болуп кетиңиздер. Батыраак түгөйүңүздөрдү таап, бактылуу болуңуздар деп айтмакчымын. Биз жолуктук миллиондун арасында. Биздин куттуу студиябызга келгениңиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса, ар бир балалуу болгон сайын, көбөйгөн сайын келип туруңуздар. Биз бир гана кубанычта болобуз. Анан жогоруда өзүңүздөр айткандай, биздин ар бир катышуучубузга сиздердин мына ушундай жашоодогу эң баалуу жетишкендигиңиздер жугуштуу болсун дейли. Ал эми биз болсо сиздерди атайын келгениңиздерге байланыштуу, «куттуу жерден курт чыкпайт» деген кыргызда жакшы сөз бар. Андыктан биздин Бала Люкс KG дүкөнүнүн атынан мына ушундай чакан белектерди кабыл алып коюңуздар. Сезим, бери кел, бул жакта сонун нерселер болуп атат. Сезим. Мынакей, бул Сезимкага, караңыздарчы жарашканын. Ал эми бул болсо кичинекей Алиханга дал ушул Бала Люкс KG дүкөнүнүн атынан жана биздин атыбыздан кабыл алып коюңуздар. Чоң рахмат. Ооба, келиңиздер, көбөйүшө бериңиздер. Сапаты жакшы, кудай буюрса, канча бала болсоңуздар, баардыгын ушул коляскага салып. О, баатыр, сонун жарашып калды го. Аракелди, ар болуңуздар, чоң рахмат, келип туруңуздар, унааңыздар кут болсун. Рахмат. Ооба, келип туруңуздар, сиздерди кайрадан шаңдуу кол чабуулар менен студиябыздан узатып коебуз. Келечекке карай аттанышты, жолуңуздар байсалдуу болсун. Эх, караңыздарчы, кандай сонун көрүнүш. Ылайым эле биздин катышуучуларга сөзсүз түрдө жугуштуу болуп, биздин неберелерибиз көбөйсүн дейли. Ал эми сиздин үй бүлөңүздө дагы дал ушундай кичинекей бөбөктөр болсо, сиз коляска же болбосо ушундай балдарыңыздарга унааларды издеп жаткан болсоңуз, анда сөзсүз түрдө Бала Люкс KG дүкөнүнө кайрылыңыз. Сиздер үчүн, балдарыңыздардын жаркын маанайы үчүн ар дайым сиздерге жаккан баардык нерсени сиздерге жеткирип берүүгө дат даяр. Кайрылыңыздар. Биз жолуктук миллиондун арасында. Урматтуулар, анда биз бүгүнкү ушундай жагымдуу атмосферада өтүп жаткан теле берүүбүздү, долбоорубузду андан ары карай уланталы. Конокторубузду жакшы маанайда узатып алдык. Жогорудагы жакшы маанай сиздердин да маанайыңыздарга бир аз болсо таасир берди деген үмүттөбүз. Анда эми өзүбүздүктөргө да өтөлү. Эмне болдуңар бир жума ичинде? Мындан бир жума мурун жакындан таанышуу үчүн таанышуу чайына узаган Эмил менен Розаны талкуу майданына чакырабыз. Болду, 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 болду. Тынчтанабыз, тынчтанабыз. Сиздер үчүн кубангандар аябай көп экен. Же жеке-жеке өзүңүздөрдүн күйөрмандарыбы, же экөөңүздөрдүн бириккениңиздерге кубанып атышабы, азыр алдыда аны билебиз. Келиңиздер, бир жума аралыгы сиздерге кандай убакыт өттү? Баарыңыздарга дагы бир жолу жалпы салам. Сонун болду, бизде ошо баары жакшы. Анан видео бар, видео көрөбүз. Видео, жолугушууңуздардан кыскача видео. Анда көңүлүбүздү экранга буралы. Көздөрү күлмүңдөп жанып турган, ыйманы жүзүнөн тамып турган, өзгөчө үйүмдү жарык кылган жар издеймин. Айтканыңа баш ийип угуп турган, чын дили менен бир мени сүйүп турган, энекемдин кашынан айттырбай билип турган. Биз жолуктук миллиондордун арасынан, арнап сезим тазасынан, башкачасың бардыгынан. Түгөйүм болчу, жүрөккө толчу, колуңду сунуп макул болчу. Бирөөнүн байлыгына карабаган, мендеги бар нерсени аярбаган, жок нерсени суранып, ойго салып самабаган. Жүрөктө ыйман, тилинде шүгүр бар, бир кудайдан жакшылык үмүтү бар, чарчасаң дем берип, жылмайып күлүшү бар. Биз жолуктук миллиондордун арасынан, арнап сезим тазасынан, башкачасың бардыгынан. Биз жолуктук миллиондордун арасынан, арнап сезим тазасынан, башкачасың бар. Рахмат, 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 чоң рахмат. Аябай жакшы видео болуптур, мындай кичинекей эле клип көргөндөй болдук же болбосо сүйүү тарыхы деп коет го жана love story, ошол сыяктуу болуп калыптыр. Мамилеңиздер дагы ушундай болдубу видеодогудай баштан аяк? Жакшысынан баштайм же жаманданбы? Жакшысынан. Мамилебиз мындай болгон жок. Биз ооба айланып келдик, чайга чыгып келдик. Бирок чайга чыкканда мен баягы видеого чыккандай эле болдум. Мага кызыгуу болгон жок. Анан мындай бир жума Сиз үчүн арасында кызык болгон жокпу? Жок, кызык болгон жок эмес. Же Эмил мырзанын тараптан? Мага болгон кызыгуусу көргөн жокмун да. Видеого мынтип коелу, анан видеого тигинтип коелу деп эле ушинтип жүрдүк. Анан бир жума арасында деле эч нерсени сүйлөшкөн жокпуз. Ошо бир жолуккан эле. Контент эле жолуккандай болуп сезилип Ошондой калыптыр сизге, сезилип э? калды мага. Эмне себеп болду, Эмил мырза? Аябай бир башкача дух менен чакырдыңыз эле го. Жок, дух жакшы эле дух менен чакыргам. Ошол күнү бир аз жумуштары болуп, анан бир жактарга барганбыз да, катышуучулар мененчи, эл эжени көрүп коелу депчи. Анан ушу бир аз кечиктик, анан бирок кеч болсо деле ошо аягына чыктык да, эмне кылыпчы. Анан может, ошол себептерден. Так мен үчүн жакшы эле болду, билбейм. Жок, сиз эми мындай бир аз болсо да жактыруу болуп, анан таанышууга чакыргансыз да, чалып, жазып, анан бир аз мындай романтика болдуңуздарбы? Ооба, чалдым, сүйлөштүм. Күндө сүйлөшүп аттыңыздарбы? Кандай ошо окуяңыздардын, таанышууңуздардын өрчүүсүн айтып берсеңиз? Эки жолу, үч төрт жолу ушундай. Мында мен көп деле мындай Үч төрт жолу жолуктуңуздарбы? Жок, телефон менен, ай жолукканда бир ошо Бир жолу. Эки жолу деп койсо деле болот да. Кийинкиси ошо бир аз кыскараак болуп калды. Эмне болупчу? Так баары эле жакшы, көңүлдөгүдөй эле мен үчүн, билбейм. Сизден бир олуттуу кызыгууну деле байкаган жокмун дейт. Жолукканда мындай сөз салып аттыңызбы, мындай сенин бул мүнөзүң жагат, мындай кылсак кандай болот деген сыяктуу экөөңүздөр жөнүндөгү сүйлөшүүлөр болуп аттыбы? Андай болуп атты. Неме кылып, мүнөзү жаккан үчүн эми мен тандоом эле уже жаккан үчүн да. Тандоо үчүн анан мени үйдөгүлөр деле колдоп, неме кылды, туура эле тандоо депчи. Баары эле колдоп атышат. Көрүүчүлөр деле көрүп атасыздар, кандай колдоп атышат. Анан эми айыбым деле жок, баары жакшы. Мен бир ойлодум, мындай чыкканда мен тирге атайын өзүм алып барган жокмун. Бул өзү дагы баягы кызыкты да, өзүнүн жакшы жагын көргөзгүсү келдиби. Тир аткан боюнча мен тир аткан боюнча өзү мындай кыйын кыз экен да. Мен бир аз ойлоп калдым, бир полковниктин или генералдын кызы окшойт деп да ой кетти. Анан баягы жерде баягы кыздар ок алып атат, биз ошо кассанын жанында туруп алыппыз. Анан кыздарды да качып тургула деп, мындай мага ошондой характери жакты да. Мен деле өзүм кичинекейимде, ошо мектепте окуп жүргөндө, балдарды бир аз тизчүмүн да, өзүмөн улууларды элечи тизип коюп. Бул кыздарды, анан кыздар деле баягы өздөрү жалгыз эмес да. Анан ошол жерде балдар келип мындай сурап атпайбы, эмне депчи, эми жеңешкага деп айтып атышпайбы, жакшы ок атканды үйрөтүп коесуз депчи. Анан мен өзү эле билет десем, че-то сиз үйрөткөнсүз деп коет. Эми бирок мындай баардык жактан бар экен да, мындай жакшы кыз, көңүлдүү да, мен ойлогондой эле. Менин оюмча, эми билбейм, Розага дагы эмне кылыш керек дагы. Эми Роза үчүн эми мен башында эле айткам, эгер өзгөрүл, мындан да жакшыраак бол десе, мен андан деле жакшыраак болгонго аракет кылам. Мага, наоборот, ошондой түрткү болгон жакшы да. Мен мисалы бул учурга чейин, эми сөздөн сөз чыгып, азыр сөз, азыр биздин 20 мүнөт бул жерде биз сүйлөшүшүбүз керек, эми сүйлөй турган жерде сүйлөп коеюн да. Бир убак болгон, мен катуу ооруп калгам. Ошол оорунун себебинен мен жумушка дагы мени алышкан эмес да. Сен жакшыраак өзүңө кел деп документти кабыл алды, бирок кире албай калгам да. А бирок жакшы болгондон кийин мен за границага кетип калдым да. Кайра келип, операцияга эле көп акча болгон да. Мен ошол себептерден даже мен мына чачым түшүп, эч нерсе, мындай беттерим башка болуп кеткен да. Анан жакшы болуп, анан ошо редактор жазганда эле мен ошондо эле айткам да, мен сүрөттөгүдөй эмесмин, биз жолуктук, азыр барганда мага бир аз тартыныш болуп атат депчи десем, хорошо, сизди күтөбүз, кайсыл сезонго болсо деле келсеңер болот депчи. Азыр мен ошол кыздардын ошо мага ошо сүйлөгөн сөздөр мага, наоборот, түрткү болгон да. Азыр мына кудай кааласа, баары жакшы, эми мындан дагы жакшы болгонго аракет кылам депчи. Кыздардын дейсизби? Эми ошо мага сүйлөгөн кыздар, эми мындай достор болгон да, кичине мындай жакшыраак болгула, коллега кыздар болот да, өзүң эметсең болот депчи, поддержка кылышкан да. А мен аны жаман кабыл алган эмесмин. Ошол поддержка менен мен, наоборот, ошол түрткү менен, наоборот, оңолгонмун да жакшылыккачы. А Роза айымды көргөндө мен деле ошондой болдум. Мындай карап туруп, негедир мен бияка чыкканда көп деле мындай сүйлөгүм келбейт го, суроо бермейинчечи. Бүгүн эмнегедир негедир Роза айым жанында болгондо мындай уверенность көбүрөөк болду да. Баягы деле, баягы мисалы, мен суроолорго дайын болгон эмесмин да. Булар суроо берип атышат, мен өзүм деле таң калып калдым, кантип эле жооп берип койдум депчи. Миң профессиональный, даже профессиональный актер болгон учурда деле сен суроого дайын болбосоң, ар кандай суроо болуп калат, так жооп бере албайсың да. Негедир бул жанымда болгондо мен мындай так так жооп берип, мындай баягы буга чейин айткандай Голливудтарды эстеп кеттим да. А так билбейм, мен баягы айтат го, кыздардын деле мындай немеси бар депчи, өзүнүн тандоосу бар. Эгер ошо тандоосуна неме болсо, дал келбесеби, дал келсем, мен улантканга эмемин да, каршы эмесмин. Рахмат. Роза, бул сөздөргө кандай кошумча? Баардыгы жакшы болгондой эле болду дейт, эмне дейт элеңиз? Эми Эмил мырза байке катары аябай жакшы инсан катары аябай жакшы адам экен, мындай добрый большой человек дейт го, ошондой. Анан бирок биздин мындай көз карашыбыз, максатыбыз, аны бирок обсуждать деле эткен жокпуз. Бирок мен мындай карасам, дал келбейт го деп ойлойм да. Анан Эми жолугушуу, может, жакшы эле өттү, бирок мен үчүн ошондой мындай видеого чыккандай эле болуп калдым да, такыр мындай. Байланышты мындай сезе алган жоксуз, байланыш, мындай Тартылуу. связь деген нерсе болгон жок да. Мындай сен даже үй бүлөм катары сурап, ата энең каякта, эмне, канча бир туугансың деген ушундай суроолор деле болгон жок вообще. Просто видео, анан тарап кеттик, болду. Анан бир жумада баягындай телефондо эми бир эки чалуулар болду, анда дагы баягы видеону антип койдум, видеону мынтип койдум. Анан мындай кызыгуу менен бири бирибиз менен сүйлөшкөн моменттер вообще болгон жок. Анан мен деле өзүм эми өзүм мырзам катары көрө алган жокмун, ошон үчүн убакытты чойбой эле токтотуп эле койсок, ошол. Негизи азыр видеоңуздордо дагы башына коюп коесуздар го, чакырган кезде эле реакцияңыз ошондой болгон экен да мындай. Ооба, болушу мүмкүн. Өзүм баягындай реакцияларым анча мынча эме, контролировать эте албайм эмоциямды. Ичиңиздеги оюңуз сыртыңызга чыгып бетиме чыгып кетет, ооба. Демек, башында эле Эмил мырзанын сизге чай чакырганы жаккан эмес окшойт, э? Жок, жаккан эмес дебейм, жакты. Просто мындай адамды билейин дегем да. Если вдруг деген нерсечи, эми сразу эле кесип салбай, вдруг деп эле мынтип билейин дегем. Чыктык, анан мындай кийин мындай жүрүш турушту көрсөм или там мындай жанымда эме кылып элестетип көрсөм, мен үчүн туура эместей. Макул, уктук, келиңиз. Саламатсыздарбы! Бул жерде бирдемсе мындай түшүнүксүз болуп атат мага. Роза айымдын Эмил мырзаны караганда келбеттүү, бойлуу, ден соолук десе ден соолук, настроениясы всегда позитив, мындай ак көңүл адам да. Действительно, мындай эчтеке жүрөгүндө катпайт, ачык ачык айтат. Анан мындай точно тагыраак, Роза айым, эмнеси жакпай жатат, мындай ачык эле айтыңызчы. Мен конкретно, мен келбетине турмушка чыкпайм, боюна турмушка чыкпайм. Мага адам менен кызыктуу болуш керек. Мен адам менен бир чайга отурганда сүйлөй турган сөз болуш керек, мындай максатыбыз болуш керек, бир жерден чыгыш керек. Анан мен ачык көңүл, келбеттүү деп эле турмушка чыга албайм. Ошон үчүн мен айтып атам, биздин көз карашыбыз туура келген жок деп. Мен дагы эметип атам, эгерде эми адамдар сеникиби, сеники эмеспи, кээ бир учурда эртерээк билинет, кээ бир учурда кечирээк билинет. Ошондуктан если кыздын сезими жок болуп атса, көңүлү ошол адамдыки эмес экенин сезбей атса, бул жерде эмнеси жакпай атат деп аябай сураштын кереги жок деп ойлойм да. Ушундай уламдан, ушундай нерселерден жанагындай нерселер чыгып кетип атпайбы. Ошон үчүн негизи менин жеке сунушум, именно эмнеси жакпай атат деген суроолорду бербей эле койсок деген ой. Толук кошулам. Негизи аябай нелогичный суроо. Эми жөн эле болот да, дал келбейт. Эми түшүнөсүң го, менин адамым жана менин адамым эмес. Ошон үчүн это не обязательно должны быть определенные качества. Ошо. Анан, Эмиль мырза, саламатсызбы! Ошондо сиз азыр сиздин айтканыңызды угуп отурдум. Менин оюма момундай келип атат да вывод. Роза айымдан баштадыңар мында, ооба, анан кийин келди, анан кайра өзүңөргө өтүп кеттиңер да. Сиздин сценарийиңиз боюнча сиз өзүңөрдү эле көрсөткүңүз келип атабы же кандай болуп кетип атат ушул жагы? Анткени азыр сизге сөз келгенде сиз Розадан баштап, мындай тириге өзү баргысы келди, анан кийин анан өзүңөргө өтүп кеттиңер да. Анан кийин мени жакшы үйрөтүптүрсүң деп айтты, анан кыздар пыздар, анан анан мынау, анан ошондо мындай кичине нарциссизм деген бир аз барбы сизде дегеним да. Это адекватный вопрос, в смысле негативи жок, просто ошондой лично мага көрүнүп кетти да, жөн эле өзүңөрдү эле көрсөтөйүн дегендей. Анткени Роза айымды деле уксак, жөн эле видео, видео деп жүрдү дейт. Ошондо жөн эле сиз өзүңүздү эле көрсөтөйүн дегендей болуп атат да. Анткени сиз бияка жөн эле практикага келгем деген сиз. Ошондо кандай? Өзүнүн жубайын издеп эмес, жөн эле практикага келгем деди беле? Эфирде айтты беле, сырттан айтты? Жок, эфирде эмес. Негизи ушундай уккам да, то что эфирде болгон эмес. Негизи мындай как бы как практика тоже болуп калды да, как бы за счет учебы, как бы биякта мындай по своему свой опыт дегендей да, ошол именно по профессии. Бул сөздүн канчалык деңгээлде чындыгы бар, Эмил мырза? Жок, практика, бул башында эле редакция жазганда мен айткам, ушул тармакта окубойм. Депчи, анын баары сүйлөшүлгөн. Ушундай сөздөр, ушундай суроолор берсе, кантип жооп бере албай неме болбоймунбу депчи. Бирок айткан редакция: «Сиз үйлөнө элексиз, үйлөнгөнүңүз чын болсо эле, аны эч ким эч нерсе дебейт», — депчи. А бирок мен азыркы учурда, ооба, режиссура жактан практика кылып атам биякта. Буюрса, мына Роза айымдын Кореядан келген киносу тартылат, ошого кичине аралашып үйрөнөйүн деген неме да бул. Ал бул жубай издөө. Мен деген, конечно, мен өзүм профессиям ушул болуп атса, ушул жерден колдонуп кетейин деген болгон. Ал ушул жакта. Биздин долбоордон сырткары ал, э? Долбоордон сырткары, бирок мен үйлөнөм деген. Ниетиңиз чын. 100% да, 100%. Мисалы, мына айымдар, бул айымдар ар кандай ойлоп атат да. Эми, может быть, там түшүнбөй калышты. Мындай суроо бергени менен, может, Сымбат айымдын жүрөгү таза, может, мага бакыт тилеп атат просто. Может, да. Жок, мен деген мындай неме кылбайм да. Ким, ар ким ар кандай ойлой берсин, бирок мен Кудай Тааламдын алдында мен тазамын. Кудай көрүп турат мен кандай адам экенимчи. Ошол эле мага жетиштүү. Ар ким ар кандай, ар нерсени айта берсе, мен ага көңүл бурбайм, ошол эле. Жок, биз деле көрүп турабыз, сиз чын эле аябай жакшы эле адамсыз да. Ошон үчүн сизди чын эле өзүм айткандай эле башкача сүйөм да. У меня определенная к вам любовь как к человеку. Өзүңүз мындай позитивдүү адамсыз. Бирок конкретно силердин мамилеңерде, силердин ортоңордо Роза айымды угуп, анан сиздин сүйлөгөнүңүздү угуп, выходит такой вывод, как будто көбүнчө нарциссизм преобладает, стоит выше, чем чувство. Сүйгөн жоксуңар, жактырган жоксуңар дегеним эмес. Болуп кетсе, мен только бактылуу болом силерге. Но просто как будто нарциссизм, өзүмдү көрсөтөйүн деген, стоит чуть чуть выше. Жок, мен өзүмдү эле эмес, мен баардык адам баласын жакшы көрөм. Мен даже өзүмдүн душманымды деле чөгүп баратса, суудан куткарып калам. Себеби дегенде, адам пендесин Кудай Таалам жаратты да биздичи. Мен көрсөм эле баарын жакшы көрүп, жакшы мамиле кылам. Себеби дегенде, биз деген мындай бөлүнүп, андай бир мен мындай мындай деп текебер болбош керек эч качан. Андай деп ойлобойсуз, э? Андай деп ойлобойм мен. Мен баарыңарды жакшы көрөм, андай эч оюңар болбосун. А бирок мен тандоом Роза айым болчу. Мен келечекке көргөн айым ушул болчу да. Эми бирок айымдын да өзүнүн тандоосу бар да. Вот ошол. Рахмат жообуңузга, Касиет. Менин да суроом бар. Эмил мырза, Роза айым сизге эле жакшы мүмкүнчүлүк берди да. Мына чайга чыгып келдиңер, э. Анан ошол аралыкта бир жума өтүптүр экөөңөрдөчү. Эмне себептен киного чакырып, дагы да чалып, жакшы эми өзүңдү мындай ухаживать этип, кызга болгон бир жума убактың бар болчу да. Бир эле жолу чайга чыгып койбой, бир канча аракет кылыш керек болчу, бир эки звонок кылып коюп, анан кыздын да көңүлүн караш керек. Роза айым жакшы эле шанс берип атат, мынакей чайга чыгып, жакындан тааныйын деп, э. Анан ошол себептен ойлойм, сен аракет азыраак кылып койдуң го депчи. Ошо аракет кылыш керек. Өзү биздин кыргыз айымдарга аракет көбүрөөк кылыш керек, аны түшүнөм. Ошо аракет көбүрөөк кылыш керек да, бирок сага бир жума убакыт берип атпайбы. Роза айым, мисалы, Роза айым Россиядан келиптир, кыргыз жигитке турмушка чыгам депчи. А мен деле Англияда жүрүп, бияка келип, турмуш мындай кыргыз айымдар менен дагы бир сүйлөшүп көрөйүн, может, үйлөнүп кал. Эми мен бирок андай немем жок, улут бөлбөйм, улутчул эмесмин. Мен, мисалы, өзүмдүн туугандарым да аралаш да. Жок, менин суроомо так жооп берип койсоңор. Бир жума убакыт болду да силердечи. Ошол убакта Роза айымга эмне кылдыңар, мисалы, эмне аракет кылдыңар? Конкреттүү түрдө кандай аракеттер кылдыңыздар? Касиет айым, сизге сонун кылып жооп берип коеюн. Эме, кечиресиз, аракет жөнүндө сурап атпайбы? Сиз сөзүмдү бөлбөй турсаңыз, мен бияка Эдилге суроо берип атам, э. Анан сизге суроо келсе, анан жооп берейин. Кечиресиздер. Эми мындай да, заранее Аллах Тааланын алдында кечирим сурайм, силерден дагы кечирим сурайм да. Мына силер турмуш көргөндөрдөнчү, анан өзүңөргө, көңүлүңөргө алып алат экенсиңер бир нерсе десе элечи. Мына силерге азыр Сымбат айымдын бир баласы бар, Гүлнар айымдын эки кызы бар, сиз деле үч балаңыз барбы? Силерге нечего терять да. Мындай силер жоготпойсуңар да, турмуш курбасаңар делечи. Кое туруңуз, мен сүйлөп, жок, сиз Нечем терять? Жок, сүйлөбөй турсаңыз, азыр мен до конца сүйлөп алайын. Бул жерде, мисалы, мына Элиза айым 34кө чыкты, турмуш кура элек. Вот бул деле 30га чыгып калайын деп калды уже. Силер, наоборот, поддержка кылып, дагы турмуш куруп, мындай неме кылып, неме кылсаңар болот да. Анан жашка деп неме кылганыңарчы. А силер эгер буларга ушундай пример көргөзсөңөр, булар, конечно, булар силер баягы өзүңөрдүн немеңер, жолуңар болбой калды, баардык эле эркектерди антип ойлобогула да. И дагы бир жолу айтайын, мен биринчиден айтайын, үйлөнө элек баламын. Мени эч качан силер өзүңөрдүн баягы Суроо андай болгон жок. Эмил мырза, сиз суроону аябай татаалдаштырып атасыз да. Бизге кыска эле суроо бербедикпи? Роза айымга бир жума убакыт ичинде эмне аракет кылдыңыз деген эле. Жок, аракет кылган, аракет кылып, андан ашык канча аракет кылыш керек дагы? Жөн эле провокационный сөздөрдү. Эки жолу звонить этипсиз анан. Жөн эле орундуу эле суроо болду го дейм, Эмил мырза. Биринчиден, бул жерде баягы ынтымакты сактайлы, достукту сактайлы. Анан айрым адамдардын тагдырына, пешенесине жазылган тагдырына шек келтирбейли. Бул нерседен эч ким качып дагы кутула албайт. И эч бир айым, эч бир мырза турмуш куруп жатканда «мен буюрса ажырашып кетейин» деп турмуш курбайт да. Муну ушундай пешенесине жазылып калган, ага мындай белгилеп айтуунун кажети жок деп ойлоймун. Эгер бирок сурооңуз, анын суроосу менен сиздин жообуңуз такыр дал келген жок. Жок, белгилеп айтууга туура келет, потому что жок, белгилеп айтууга туура келет. Себеп дегенде, силер мындай сырттан башкача сүйлөйсүңөр, бияктан башкача сүйлөйсүңөр да. Ага неме кылбаш керек. Силер, наоборот, турмуш көрө электерди колдоп, мына бизден бир жолу адашып калдык, биздей болбой калбагыла деп, наоборот, колдогондун ордуна силер ар кандай провокационный суроолоруңарды берип атасыңар да. А мага андай эч нерсе өтпөйт. Мени канча неме кыласыңарбы, андай ашыкча сүйлөйсүңөрбү, мен мындай эч нерседен коркпогон баламын да. Мен көтөрүлөмбү, до конца көтөрүлөм. Мен буга чейин эч ким мага жардам берген эмес, эч кимден неме кылган эмес. Мен окуумду да өзүм бүтүп атам. Мына мага өзүм буга чейин өзүм көтөрүлүп келгем, дальше өзүм көтөрүлөм. Ден соолугумду да өзүм 100% жакшы кылып алдымбы, Кудай Таалам. Сизди басмырлабай эле го, Эмил мырза, эч ким. Саламатсызбы, Эмил мырза! Ден соолугуңуз чың болсун. Өзүңүздү өзүңүз көтөрүп атканыңызга аябай похвально, конечно. Бирок сизден дагы айтып кетейин, сен ажырашкансың, сенин мынча балаң бар деп айтканга акыңыз жок, биринчиден. Экинчиден, сиздин деле жашыңыз 40 жаштан уже, мындайча айткандачы. Андан кийин я в открытую скажу: Роза вам не пара. Бир жуманын ичинде өзүңүз аракетиңизди кылбай туруп, анан бул жерде отуруп эле актанып, анан сен ажырашкансың, сенин балаң бар, анау мынау тыдым сыдым здесь не надо сказки рассказывать. Сизге так суроо бердиби, жооп бериңиз. Жооп бере албайсызбы, жооп бербей эле коюңуз. Мен сиз чайга чыкканда эле айтпадым беле, бул сценарийиңизби деп. Менин түшүнүүм боюнча, Роза айым айткандай, видео десе, значит, сиздики бул сценарий болчу. Эптеп өзүңүздү көрсөтөйүн. Эмнеге? Потому что скоро проект бүтөт. Анан бул жака чыгып эле сиз өзүңүз Роза айым жөнүндө, анан барган свиданияңарды айтпай эле, өзүңөрдү эле мактап, бирөөнү ылдый түшүрүп, анан мен айыккам, мен өзүм окугам. Мен деле окугам өзүм, бул мырза деле, айымдар деле, ар ким өзү окуп. Надо будет, сейчас такое время, что азыркы жаштар өзү окуйт, өзүнөн кийинки инисин, сестренкасын, ата энесине да жардам берип келатат, анткени азыр ушундай заман. Анан сиз бул жерде отуруп эле кыздарды басынтып, өзүңүздү мактай бербеңиз. Өзүңүздөн кичине мындай коронаңызды чечип туруп, ылдый түшүрүп койсоңуз, хорошо. Сиз өзүңүздүн сүйлөгөнүңүз деле вообще эле башка сөз болуп кетти да. Мен түшүнбөдүм, мен андай сөз деле болгон жок. Мен сизге караганда сценарий жазсам дагы, жаттап келем сценарийимди. Анан экинчиден, мен эч качан бул жерден сен ажырашкансың, сенин балаң бар, мен ажырашпаган эмесмин деп өзүмдү бийик койбойм. И минимум за ваши слова, Роза. Бул жерде мен заранее кечирим сурадым, катуу тийсем депчи, но бирок Айтып алып туруп, анан кечирим сурап эле коюңуз. Вы знаете, как это больно вообще, айымдарга алдантип сүйлөгөнүңүз? Не то что сен ажырашкансың, сенин балаң бар, сеники момча деп, сиздин андайга акыңыз да жок. Бул жерде мындай байкоочу катары айта турган болсок, Эмил байке жакшы ой менен эле чакырган Роза айымды. Эми ар бир адамдын аракети ар кандай болот да. Менин оюмча, колдон келишинче эле аракет кылды Эмил байке. Эми бул жакта эч кимди күнөөлөштүн деле кереги жок да. Эми кыз тараптан деле чындап эле сезим болот же болбойт да. Бул жерде Роза жөнүндө күнөөлөштүн кереги жок, Эмил байкенин деле эки жолу эле экен деген нерсенин кереги жок да. Эки жолку нормальный эле да бир жумага. Ошондуктан просто эки тараптын тең сезимдерин дагы, каалоолорун дагы эске алып коюшубуз керек деп ойлойм. Рахмат, Сымбат. Эмиль мырза, чын эле бул вообще не в тему болду. Сиз Бегайым айымга айтып атасыз, типа бирдемкени жөн эле сүйлөп атасыз деп, бирок өзүңөр бирдемке деп эле сүйлөп койдуңар го. Азыр вообще не в тему эле ответ берип. Хорошо, мисалы үчүн, биздин балабыз бар, хорошо, мы развелись, а чего добились вы? Потеряли волосы? Что, чего вы добились? 18 жашар кызга келдим деп, у вас пол жизни прошло. 18 жашарды эмне кыласыз? Анын жашоосун бузуп эмне кыласыз? Бизге тийиштиңизби? Сиздин деңгээлиңиз азыр аябай түштү. Дагы эле башкача сөз, башкача Эмиль мырза, түшүнүп эле менде ар суроом нерсени бар да. ойлой бербеңиз. Андай сөздү неметип. Эмиль мырза, мен деле кыска нуска жакшынакай эле суроо бердим да. 2 жуманын ичинде эмне кылдыңар дегенчи, ошону аябай сложно этип атасыз. Анан дагы сиздин да башыңызга ушундай турмуш келбесин, аны эч ким каалабайт, туурабы? Бирок дейм да, баарыбыздын башыбызга ал нерсе келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушул нерсени жөн эле койгула, тиги балаң бар, анан ажырашкан депчи, жөн гана жооп берип коюш керек болчу. Убактым болгон жок, балким өзүңөрдүн ич арам. Кыска эле суроо бердим, жөнөкөй эле. Негизи ошо жөн эле айтылбайт да. Силерди ажырашкан деп эч ким айткан жок. Просто силер уже турмуш көргөнсүңөр. Не переобувайтесь, пожалуйста, не переобувайтесь. Наоборот, үйрөтпөйсүңөрбү ушундай жакшы жакка тартып деп, ошондой маанisi. Жакшы, мы вас поддерживали вот здесь, өзүңөр айттыңар. Баарынан силерге поддержка бердик. Эмиль мырза, Просто не зря говорят, мага эч ким эч нерсе деген жок. Бул менин жеке оюм. Сиз ар жоопко даярсыз да, туурабы? Же жок, же ооба дегенге. Мага эч ким эч нерсе деген жок, эч ким менен сүйлөшкөн да жокмун. Просто мен өзүмдүн ичимде чыгып аткан сезимдеримди айтып атам, жеке менин оюм. Сиз антип айымдарды эме кылбай эле коюңуз, алар мага эч нерсе деген жок. Сиз өзүңүз ойлоп алдыңыз да, азыр жаман ойлоп алдыңыз. Андай деле ой болгон жок. Булар бияктан сүйлөгөн сөзүн айтып атам мен, бул жерде сүйлөп аткан сөзүн айтып атам. Мен мындай суроо берди, ошол суроосуна жооп берип атам. Мен андай ойлогон жокмун, вообще андай ой деле келген жок менде. Берди суроосуна жооп берип атам. Эмиль мырза, сизге так суроо берилди. Неге жөн эле теманы бура берет экенсиңер да? Мен деген А сиз эмне кылдыңыз? Сизге жакшынакай эле суроо берди, жакшынакай жооп берип койбойсузбу? Жок, мындай да. Отурасыз, ар кимдин немесин чукулап да. Баягыда дагы ушинтип неметкенсиңер да, сөзүңөрдү буруп эле, баягы эптеп эле жаманаттык кылышкен да. Мен жаманаттык кылган жокмун. Мен болгону болгондой айтып атам, просто берген суроого жооп берип атам. А сиздин акыңыз жок антип айтканга. Сизге болгону жакшынакай суроо берди, өзүңүз чукуп кирдиңиз. Рахмат. Элизаны угуп коелучу, анан жыйынтыктайбыз. Элиза. Эмиль мырза, мен дагы кыздарга кошула кетейин дегем. Кыздар сизге мындай так суроо берди, сиз өзүңүз жооп бере албай эле буларга тийишип алдыңыз да. Азырчы менин суроом: сиз, мына, Роза айым айтып атат, мен мындай чайга чыкканда дагы мындай бир съемкада жүргөндөй болдум, өзүмдү ошондой сездим, мен жөнүндө мындай кызыгып дагы суроо берип койгон жок депчи. Бул сценарий боюнча сиз чакырып алдыңыз окшойсуз деп ойлоп атам да. Азыр кийинки сценарийиңиз кандай болот, ошону айта кетпейсизби? Мага все равно эмне десеңер да, ошентип ойлой бергиле. Эми мен мындай кылайлычы, давай сөз суроо көп бербегиле. Мен Роза айымга белегим бар эле, белекти берейин, ошо менен токто. Силер все равно өзүңөрдүкүн мындай неме бербейт экенсиңер. Баягы Канат мырза айтмакчы, силер менен спорлошуп кереги жок да, мен жеңилдим деп коеюн болуптур. Мен Роза айымга белегим бар болчу. Негизи кыргызда жакшы сөз бар: жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болбойт дейт. А балким баардык кандай ой болбосун, кандай сөз айтылбасын, жакшы күмөн сынап койгон дагы бир парыздардын бири дейт. Биз балким оюңузду туура эмес жеткирип алдыңыз деген гана күмөнгө келели, балким башка эле нерсени айтайын деп, сиз анан ошол фактыларды колдоно алдыңыз деп күмөн сынап коелу. Бирок бир аз орой болуп калды чынында. Анан ошентсе дагы эми, ооба, белегиңизди даярбы, белегиңиз? Даяр, ооба. Белегиңизди берсеңиз, анан Розадан жооп угайлы. Чынында эле инсан катары аябай жакшы инсан, бирок биз бири бирибизге дал келбейбиз. Чай токтойт. Чай токтойт, ооба. Муну Макулсузбу? Макулмуз, сүйлөшүп алганбыз муну. Белектериңиз кала берсинби же мишканы алып кетип күлүп атасызбы? Что за вопрос? Албетте, тамаша. Негизи биздин долбоор баягы социалдык абалга же болбосо бир улутуна, динине карап эч кандай чектөө жок. Болгону биздин эң башкы талабыбыз: учурда өзүнүн түгөйүн издеп жаткан болсо, анда ошондой инсандардын, мырзалардын, айымдардын баарына эшигибиз ачык. Жана баардыгыңыздар бизге бирдейсиздер, баардыгыңыздардын бактыңыздарды тапканга биз аракетибизди мындан ары дагы көрө беребиз. Ошон үчүн эч кандай капаланбаңыздар, жүрөгүңүздөргө албаңыздар. Жашоодо ар кандай кырдаалдар боло берет дегендей, Эмил мырзанын дагы, Кудай буюрса, келечекте дал өзү каалагандай, өзү күткөндөй жубайга туш болушуна биз чын ыкластан тилектешпиз. Ошону менен катар эле, жаңы эле өзүңүздөр байкагандай, бул жуптун таанышуу чайы токтоду. Роза дагы, Эмил мырза дагы өздөрүнүн жүрөгүндөгү талапкерлерин күтөт мындан ары. Балдардын биринчи күнүнөн ишенимдүү ыңгайлуулук. Air Baby эненин колу сыяктуу жумшак, табигый коргоо, мээримдүү камкордук. Air Baby — сүйүү менен башталган алгачкы кадам. А биз болсо берүүбүздү андан ары карай улантабыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин сиздер менен биргеликте мындан бир жума мурун дагы бир биздин катышуучуларыбыздын арасынан мырза айымга сөз салганы бар эле. А булардын жыйынтыгы жакшы эле болду экен деген ниет менен ортого чакырып коелу. Алар, албетте, Эрлан менен Айза. Саламатсыздарбы? Маанайыңыздар кандай? Жалпы. Бир жума кандай өттү? Бир жумада биз сүйлөшүп, чечишип алдык. Анан мындан ары чайыбыз уланбайт, токтойт. Ай, жакшы эле тааныштырайын десем, эч бир. Келиңиз, себеп эмне болду деп ойлойсуз, Эрлан мырза? Эмне болду бир жума ичинде? Себеп деле жок. Айза айым экөөбүз мындай дос мамиле, аябай достукка жакын экенбиз, мындай бири бирибиздин отношенияларыбызчы. Анан дальше карап койдук, мындай будущегечи кандай болот. Көрдүңүздөр, байкадыңыздар. Ну, эми, наверное, эрте эле токтотуп койгон туура окшойт да, анткени кийин башкача ситуация болуп кетиши мүмкүн. Дос эле мамиле калган туура эле окшойт бизге негизи эле. Деп ойлоп калдыңыздар, э? Бул сунуш кимден чыкты? Экөөбүздүн оюбуз бир эле келди го дейм ушул эмеге. Бир келиши мүмкүн эмес да, бирөө айтат, анан экинчиси кошулат. Жок, баягы башында эми, конечно, болду. Айза жактан болдубу, сизден болдубу? Спорлор болду, экөөбүздө тең болду негизичи. Баягы мышление окшош да эми эки адамдынчы. Мындай бир момент айтып калдыңыздар. Жок, эми ага чейин болду ал сөздөр эми көп, но в итоге экөөбүз тең келдик да ушуга. Келдиңиз. Жыйынтыккачы дос бойдон эле калганыбыз туура болот деп. Бир үч сөз менен сүрөттөсөңүз, Айзаны кандай айым деп сүрөттөмөксүз? Эмнелерин байкадыңыз жакындан таанышканда? Айзанынбы? Биринчиден, бул акылдуу кыз аябай. Өзү мугалим, биология, химия берет, балдарды үйрөтөт, баягы кийинки будущийге даярдап целый поколенияны. Это первое да. Экинчиси болсо, адамга сылык мамиле, на уважении постоянно, эч ким менен урушпайт, конфликт кылбайт, ошол тарап жакты. Үчүнчүсү болсо, красотасы. Ай, баракелде, албетте, сонун. Дал ушул суроо менен эле Айзага кайрылалы. А сиз Эрлан мырзанын кандай жакшы сапаттарын байкадыңыз же негизи эле кандай сапаттарын байкадыңыз? Жөнөкөй мырза экен аябай, принципиалдуу эмес мырза экен. Эң башкысы бул сонун сапат деп мен ойлойм. Анан мындай жаш баладай эме, жаман эч нерсеси жок, жаман ою жок, ошондой мырза экен да. Мындай жана корысть деген болот го, ошондой нерселер жок экен. Ошол үч сапатын бааладым. Кийин башка бир жубай тапса, бактылуу эле болот окшойт аял. Бир момент, жаш баладай — это как? Комплимент или деп атасызбы? Ошо түшүнбөй калдым да. Ичи таза адамдарды жаш баладай деп дагы сүрөттөп койгон бар. Жаш бала десе эле. Жок, сиз түшүнгөндөй эмес, ооба, мүнөзүңүздү эмес. Баягы эми жаш бала десе, сиз баягы жоопкерчиликсиз, чоңое элек деп түшүнүп алдыңыз окшойт. Андай мааниде эмес, тескерисинче, баягы жаш баладай жүрөгү таза экен деп сүрөттөп коебуз го, ошондой мааниде айтты. Түшүндүм, рахмат. Кубанып калдыңыз. Ооба. Айзага берсеңиз. Айза, сиздин баягы канчадан бери чогуу ар кандай мамилелерди курганга аракетиңизден улам сиздин кирпигиңиздин ирмегениңизден, көз карашыңыздан ичиңизде оюңузду мындай байкаганга мүмкүнчүлүк бар да. Анан сизде эмнегедир мындай жетиштүү деңгээлде аракет кылган жок деген сыяктуу көз караш байкап атам. Ачылыңызчы бир, эмне болду? Аз чалып койдубу, аз жаздыбы? Жок, эч нерсе деле болгон жок. Айтыңыз, ачык айтыңыз. Биз Эрлан мырза менен жаңы эле таанышып атабыз, ошон үчүн биз билишибиз керек мамиледе кандай экенинчи. Айта берейинби деп атасыз? Жок, мындай жакшы эле сүйлөштүк. Анан мындай өзүнөн жашыраак эле, анан бойдок айымды жолуктурса туура болот окшойт деген ойго келдим. Мен болсо турмуш курган мурун. Турмушка чыга элек дейсизби такыр? Турмушка чыга элек, ооба. Бир аз ошол нерсени алып кетүү оор болуп калат окшойт бул мырзага деп, анан сунушумду мен киргиздим. Бул адамды кое бергенди туура көрдүм, жаныма жөн эле кармап жүрө бербей депчи. Мен өзүмдүн жоопкерчилигимди билем. Анан иши кылып эрим бар деп бирөөгө тийип кетким келбейт, анан бирөөнү кыйнап дагы, алдап, бир нерсе кылып да тийип алгым келбейт. Ошон үчүн бул мырзаны ошол көйгөйдөн бошоттум. Аны эске албаганда сизге жакты эле, э? Аны эске албаганда эми мындай жашоого болгон сапаттары мындай баары 100% дебейм, бирок жашоодо мындай оңой жашап кете турчу же бир ынтымакта жашап кете турчу сапаты бар экен. Ооба, мындай базасы жакшы эле экен. Болгону бир аз мындай доработка кылып коюш керек экен да. Ошо жанында мындай акылдуу бир айым болуш керек экен. Анан ошо жашыраак дагы болсо бир аз жакшы болот го, э? Сиз да ошентип ойлойсуз да? Деп ойлодуңуз. Рахмат, рахмат. Туура айттыбы? Туура эле айтты. Рахмат. Спасибо. Катышуучулардан ой пикир же суроолоруңуздар. Гүлнара, суроо барбы? Мен айтам дегем, бирок сиз суроо берилди, по моему. Ал бул жак дос. Эрлан мырза, сиз айттыңыз, биз Айза менен дос катары жакшы сүйлөшүп атабыз дедиңиз. Бирок менин байкашымча, сиз даже дос катары сүйлөшкөн да жоксуз да. Какой то ортоңузда прям таарыныч болуп аткандай да. Анан Айза айым таарынгандай да. Ошол ал суроо берилди да, э? Ошону хотела сурашкым келген да. Тактагыңыз келди. Айза айым, сизде азыр ортоңузда таарыныч болуп атабы же ошолорду ачылып, жакшылап айтып берсеңиз, эмнеси жакпай, эмнелер болуп атат да? А так дос катары сиз азыр дос эмессиз да, мындай не похоже. Негизи таарынычтар жок абсолютно, эчтеке мындай эмебиз болгон жок, конфликттерчи. Пикир келишпестик болгон жок, э? Дос мамилени эми сиз кантип байкайсыз? Эми өзүңүз ойлонсоңуз элементарно, вы же никогда рядом с нами не сидите, жаныбызда эмессиңер. Эми сырттан деле чайга чыкканда экөөбүз эле жүрөбүз. Анан из за каких то мындай мен холодныйраак болуп койсом, ойлойт экенсиңер да, то что мен сүйлөшпөйм депчи. Просто мен деле мындай эми уялып кетем да эми на людях да. Өзүнчө экөөбүз отурганда жакшынакай сүйлөшөбүз, аябай сонун. Сиз мага азыр ошондо суроо бердиңизби же кандай, ответ беришим керекпи? Жок, ответ эле берип койдум сиздин сурооңузго, как все. Жооп берди. Кандай болду негизи? Рахмат. Анда суроо деле жок да, түшүнүктүү эле болду. Экөөңүздөр тилекке каршы макулдашпай калды, мамилеңиздер дос боюнча калат. Демек, таанышуу чайы бүгүндөн баштап токтойт жана ар бириңиздер өзүңүздөрдүн талапкериңиздерди күтөсүздөр. Телекөрүүчүлөр, өкүнүчкө карай, бул жубубуздан эч нерсе чыкпай калды. Ошентсе дагы жакшылыктан үмүт үзбөйлү. Алдыда, Кудай буюрса, Эрлан мырзага дагы, Айза айымга дагы өзүнө жага турган түбөлүктүү өмүрлүк жар жолугат деген жакшы ниетте сиздерди ордуңуздарга узатып коелу. Ардактуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр жана көрөрмандар, биз берүүбүздү андан ары карай улантабыз. Менин маанайым бир аз көтөрүлүп калганын байкап турсаңыздар, анда азыр сиздердин да маанайыңыздар көтөрүлөт деп 100% кепилдик берем. Анткени биздин «Биз жолуктук» теледолбоорубуздун ар дайым калтырбай көрүп жаткан, көрүп келе жаткан көрөрмандарыбыз байкагандай, сиздердин жакшы көргөн бир жубуңуздар бизди көп күттүрүп, сагындырып, биздин студиябызга бүгүн баш багып келди. Биз дароо эле коноктордон баштайлы дегенбиз, бирок биздин котормочу мырзабызды күтүп калдык. Анда эмесе сөз кезегин биз Санжар менен Розага беребиз. Келиңиздер! Келиңиздер! Саламатсыздарбы, кош келдиңиздер! Алгач эле биздин Санжар менен Розаны биздин көрүүчүлөрдүн баардыгы тааныйт. Ал эми биздин студиябызга жаңыдан келип олтурган биздин бүгүнкү котормочу мырзабыз менен дагы таанышып өтөлү. Атыңыз Турсун мырза, кош келдиңиз. Саламатсыздарбы, атым Турсун болот, корей тилден котормочу болом. Ооба, бизге жардам бергенине, келгениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Кош келдиңиз дейли. Анда келиңиздерчи, кандай келип алдыңыздар, жакшы жүрөсүздөрбү? Канча убакыттан бери көрүшө элекпиз, э? Келиңиздер, амандашып өтөлү. Саламатсыздарбы, аябай жакшы келип алдык. Роза өзү Кореядан мына бүгүн келди, азыр келди, то есть бүгүн таңга маал келди. Бүгүн таңга маал келди. Мен деле 3 айдан бери эми көрүп атам Розаны сиздер менен чогуу. Ага чейин ошо акыркы жолу Кореядан көрүшкөнбүз, азыр бул жактан көрүшүп отурабыз. Буюрса, баары жакшы. Роза өзүнүн оюн айтып кетсин. Ооба. Саламатсыздарбы, баарыңарды сагындым. Албетте, мен сизди сагындым. Мен да сизди сагындым. Кыргызча үйрөнүп калыптырбы. Биз дагы сизди аябай сагындык, Роза. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Чынында жана адамдар болот го, бир адамды көрсөң, маанайың көтөрүлүп кетет, сиз ошондой адамдардын катарын толуктайсыз деп айта алам. Ошондой сизден энергетика чыгып турат. Жакшы келип алдыңыздарбы? Сиз качан бардыңыз эле, Санжар мырза? Кореяга качан бардыңыз жана канча убакыт жүрдүңүз? Кыскача маалымат. Кореяга январдын 21инде барып, ошо 29дарында келдим. Бир жума жүрүп келдим. Бир жума жүрүп, биякка келдим. Ошондон бери эми бүгүн көрүшүп атабыз. Бүгүн көрүшүп атасыздар, э? Дароо эле биз жолуктукка келдиңиздер. Мекениңиздерге, табышкан мекениңиздерге келдиңиздер. Келиңиз, анда Розага кайрадан суроо узаталы. Кандай, жакшы барып келдиңизби? Ал жактагылар аманбы? Үй ичиңиз аманбы? Бул жакты сагындыңызбы? 저는 일단 너무 잘 지내고 그리고 산자르가 한국에 와준 덕분에 그나마 좀 이 기간을 또 나름대로 좋게 보낼 수 있었고 그리고 산자르 생일 기념 맞아서 제가 오늘 왔다고. Ооба, жакшы эле баары. Санжар жакшы барып келди биз менен. Анан бүгүн келген себебим, Санжардын туулган күнүнө келдим дейт да. Жакындап калды туулган күнү дейт. Качан эле? Ошол Кыргызстанга бул негизи биротоло июнда эле келмек, анан бир жумага келип кетейин деп, ошол менин туулган күнүм болуп калган үчүн келди. Ошол. Кол чаап коелучу, кандай сонун! Ооба, кандай сонун көрүнүш! Кубанычыңызда чек жок болуп атыптыр да, Санжар. Ооба. Сизден бактылуу адам жок. Менден бактылуу адам жок. Аракеле, көз тийбесин, көз тийбесин. Атайын келиптир туулган күнүмө деп, ошонусуна аябай ыраазымын. 생일에 와주셔서 감사하다. Баракелде, баракелде. Роза, Кыргызстанды сагындыңызбы? Ал жака барганда. Түшүнүп атасызбы мени? Кичине, кичине. Кандай сонун көрүнүш! Ал жака барганда эми сизден сурагандар болду да, кандай Кыргызстан кандай экен, эмнеси менен өзгөчөлөнөт экен деген, ошол кандай айтып берип аттыңыз да, Кыргызстан жөнүндө кандай маалыматтар менен бөлүшүп аттыңыз? 우선 사람들이 너무 이렇게 친절하다고. 한국에서는 요즘 너무 바쁘다 보니까 안보도 잘 못 먹고 그리고 안고 막 이런 게 없는데 여기는 사람들이 다 안아주고 다 사랑해 주셨다고. Кыргызстанда аябай мамилеси жакшы адамдарда. Кореяда аябай мындай график. Эме болгондуктан, занятой болгондуктан адамдар бири бирибиз менен көп сүйлөшпөйт, мындай кучакташпайт. Кыргызстардык болсо мындай кичине ачыгыраак да дейт, ошондой жакшы мамиле кылышат дейт адамдар. Ошону айтып бердим дейт. Өтө сонун, ооба. Биздин тамактарыбызды да сагынсаңыз керек, элибизди, жерибизди. Санжардан сырткары биздин долбоорубузду да сагындыңызбы? 그래서 제가 최근에 플롭을 만들어서 제 친구들한테 나눠줬었어요. Ооба, ошондуктан мен жакын арада эмени жасагам дейт, пловду даярдагам, дос балдарыма тамак бердим. Ал жакта жүрүппү? Кореяда сагынып. Аракелде, Гүлнара, суроо барбы? Мен бул жакта азыр буларды көрүп аябай сүйүнүп отурам, таң калып отурам да. Санжар менен, Санжар мырза менен Роза айым балким азыр жакшылап бири бирин даже түшүнбөйт. И ошого көрө бир жылдан бери аракетин кандай кылып атканын таң калып атам да. Аябай мындай суктанып атам дейби же кандай дейт, мындай я восхищаюсь, чын айтканда. Аябай прям аракетин кылып атат да. Даже салыштырдым, азыр бул жакта даже некоторыйлар мындай болгон нерседен да нормальный мамиле кыла албайт, а булар кандай сонун аракетин кылып атат. Ошол аябай сиз азыр баары кыргыз, не только кыргыздарга, баарына азыр пример болуп, ошондой сонун, кандай десем, Үлгү. Прям үлгү, ушул сонун пример болуп атасыңар да. Прям даже я восхищаюсь, аябай мындай даже сөздөрүм да жоголуп атат да. Рахмат. Сонун, рахмат, ушундай болуп туруңуз, сизге чоң бакыт тилейм. Бүгүн бизге 1 жыл 1 ай 3 күн болду. О, эсептеп коюпсуз да, 3 күн. 3 күн. Эсептеп жүрөт экенсиздер да, э, кандай сан. Булардын сүйүү болгондо эч мындай никаких преград жок экен да, ошону айтып Суроо. Сүйүү прям көрүнүп атат да ошо. Ооба, эгер эки адамдын ортосунда сезим болсо, сүйүү болсо, эч нерсе тоскоолдук болбош керек, аягына чейин күрөшүш керек. Ошого үлгү болуп аткандай болуп сиз суктанып атасыз, э? Ошо, чоң рахмат, ошону айтам. Өтө сонун, керемет. Ушундай үлгү болгон, ушундай сүйүүнүн символу болгон жуптарыбыз көбөйсүн. Элиза. Ооба, мен дагы Гүлнар айымга кошула кетмекчимин. Мен дагы ушул парочканы көрүп абдан суктанып отурамын. Отношения на расстоянии деп коет го, мындай алыста жүрүп мындай мамиле куруу, бул мындай кыйын да негизичи. Экөөңөрдүкү ушул жерден ошо сезимдериңердин таза экенин, бири бириңерге болгон таза сезимдериңер бар экенин ошондон далилдеп берип атасыздар да бизгечи. Ошо Роза айымга дагы баа бергим келип атат. Бул жакта кээ бир, баардыгы эмес, бирок кээ бир кыргыз кыздары мындай плов басканды билишпейт. Ушу плов басыптырсыз, ошоңузга азаматсыз демекчимин. Бул дагы болсо, бул Санжар мырзага болгон сезиминин күчтүүсүнөн улам ошо кыргыздардын ашканасын үйрөнүүгө умтулуусу деп билип атам да. Ошо бакыт каалайм. Ооба, Санжардын үй бүлөсү жакшы көрөт болсо керек да пловду, э, Санжар мырза? Сиздердин келгениңиздерге дагы бир жолу кубанычтабыз, албетте, кайтканыңыздарга. Бирок убакыт чектелүү болгондугуна байланыштуу сиздердин мамилеңиздер кандай уланып жатат, кандай пландар, ал жөнүндө эртең дагы кенен токтолуп өтөбүз. Ал эми азыр болсо биз демөөрчүлөрүбүзгө кайрадан кайрылып өтө турган болсок, албетте, Air Baby. Эми ымыркайыңыздын коопсуздугу менен ыңгайлуулугу ар дайым жанаша. Air Baby балдар жалаяктары апанын мээримдүү кучагындай жумшак, ымыркайдын назик терисин аярлык менен кучактайт. Тез сиңирүү технологиясы, 15 саатка чейин кургактык, пахтадай жумшак, италиялык технология. Air Baby — энелик камкордук, бөбөктүн чыныгы ыңгайлуулугу. Air Baby. Ал эми биздин кезектеги демөөрчүбүзгө токтолсок, М Банк. Сиз билесизби, эми М Банкта кэшбэк тек гана МП аркылуу төлөм жасалганда чегерилет. QR аркылуу эмес, дал МП аркылуу. МП — бул телефондон бир тийүү менен төлөө, интернетсиз дагы иштейт жана адаттагыдан да бат. Кантип иштейт, караңыз. М Банк колдонмосун ачасыз, блютусту күйгүзөсүз, телефонду М касса терминалына жакындатасыз жана төлөмдү ырастайсыз. Бүттү. Бонустар «Менин бонусум» бөлүмүнө түшөт. Аларды кийинки сатып алууларга колдонсоңуз болот, ал эми платина деңгээлинде сомго да алмаштырууга болот. МПге өтүңүз, бат жана пайда менен төлөңүз. апам билет эми, ага эне десең да ата апам билет эми. Жаным, биригип, эркиндешип, кылабыз максатыбыз жеңилдешти. Келечекте түз болот жолуңуз, биз менен бир толкунда болуңуз. М всегда в игре, не теряй момент. Первый цифровой, ускоряй контент. Где бы ты ни был, в любой точке Кыргызстана. М-банк рулит, ты всегда на пьедестале. М всегда в игре, не теряй момент. Первый цифровой, ускоряй контент. Где бы ты ни был, в любой точке Кыргызстана. М-банк рулит, ты всегда на пьедестале. Дагы бир жолу кош келдиңиздер дейли. Жогоруда сөз болгондой, Кыргызстанды сагындым, кыргыздын даамдарын сагындым дедиңиз. Биз да сизди сагындык. Сиздин келишиңизди утурлай бизден дагы жагымдуу ыр белек бар. Албетте, бул ыр белек эксклюзив, биринчи жолу азыр биздин студиябызда толук түрдө аткарылат. Биздин катышуучулардын бир туугандай болуп калган биздин катышуучубуз Бейшен мырза бир гана бул Кыргызстандын ичинде эмес, дүйнөлүк деңгээлдеги ар кандай сынактарда дагы өзүнүн мыкты деңгээлин көрсөтүп келе жатат. Жана бул чыгармага, бул негизи биз мурдатан эле угуп жүргөн чыгарма, бирок жаңы дем берип, ушунчалык башкача деңгээлге чыгарганы бизди да кубантып турган учуру. Андыктан сиздерге дагы жагат, жагымдуу, мындай патриоттук маанай тартуулайт, Кыргызстанга болгон сүйүүбүздү дагы да болсо күчөтөт, салым кошот деген үмүттөбүз. Анда жалпыңыздардын шаңдуу кол чабыңыздар менен биз бул жака жаңы чыгармасы менен Бейшен мырзаны тосуп алалы. Асман көктө жалкыган жериң сонун Ала-Тоо, ата журту акылман, элиң сонун Ала-Тоо, аркар кулжа жайнаган төрүң сонун Ала-Тоо, ак куу сүзүп калкыган көлүң сонун Ала-Тоо, көлүң сонун Ала-Тоо, көлүң сонун Ала-Тоо. Эркин кыргыз элине элчи болгон Ала-Тоо, эгемендүү жерине кенчи болгон Ала-Тоо, аркырадай жебесин созо жүрөт Ала-Тоо, кайда жүрсөм элесиң кошо жүрөт Ала-Тоо, кошо жүрөт Ала-Тоо, кошо жүрөт Ала-Тоо. Түркүн гүлү жайнаган түрүң сонун саймадан, гүлзарында түрдүү куш күн түн тынбай сайраган, карегимди толтуруп карай берем кайрадан, кагылайын Ала-Тоо, караныңдан айлана, караныңдан айланам, караныңдан айланам, карегимди толтурам. Көрүүчүлөр, мына ушундай кереметтүү маанайда биз бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кагылайын Ала Тоо, карааныңдан айланам, кандай сонун жаңы дем берилген! Куттуктайбыз. Кудай буюрса, алдыңкы Кыргызстанда өтө турган баардык патриоттук биздин майрамдар сизсиз өтпөй калат окшойт деген ойго келип турам. Эгер сиздерге дагы жаккан болсо, сөзсүз түрдө бүгүнкү берүүбүз жөнүндө комментарий жазганды дагы унутпаңыздар. Ал эми биз болсо сиздер менен көпкө коштошпойбуз, болгону эртең дал ушул жерде көрүшкөнчө амандыкта туруңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, сак саламатта туруңуздар.